Лаббайканын мааниси, лаббайк деген сөз, мына өзбек туугандарда лаббай деген сөз бар, билесиздерби? Лаббай деген сөз мына мынандай: лаббай, Аллахым, мен мына мынантип келдим, мына лаббайк деп келдим мен сага. Сен эмне десең, эмне буйрук берсең, мен ошого даярмын деген сөз. Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк, Аллахым, сага гана лаббайк дейм. Аллахым, лаббайк деп мен сага айтам. Лаббайк ла шарика лака лаббайк. Лаббайк деп айтканга сен гана татыктуусуң, сенден башка лаббайкты айтканга татыктуу зат жок. Иннал хамда, мактоонун баардыгы сага болсун. Ниамата, ниаматтын баардыгы дагы, бизге берип аткан ниаматтын баардыгы дагы сага тиешелүү. Лака вал мулк, ошол бизге берип аткан мүлктөрдүн дагы баары сага тиешелүү. Ла шарика лак, лаббайкты айтканга башка шерик жок. Лаббайканын мааниси ушундай. Ошондуктан лаббайканы жалгыз Аллахка гана айтабыз.